Ошентип Мамрейдин каршысындагы Махпелдеги Эпрондун талаасы, ал жердеги үңкүр, ошондой эле талаадагы жана анын бардык тегерек четиндеги бактарактардын баары, анын шаарынын дарбазасы менен кирген бардык хет уулдарынын көз алдында Ыбрайымдын ээлигине өттү. Ошондон кийин Ыбрайым аялы Саараны Канаан жергесиндеги Мамрейдин, азыркы Хеброн, каршысындагы Махпел талаасындагы үңкүргө койду. Ошентип хет уулдарынан алган андагы талаа менен үңкүр Ыбрайымдын менчик көрүстөнү болуп калды. 24 бап. Ыбрайымдын жаш өтүп карып калган. Теңир Ыбрайымга бардык жагынан батасын берди. Ыбрайым үй ишин башкарган колуна мындай деди: "Колуңду менин саныма коюп туруп, уулума мен жашап жаткан Канаан жеринин кыздарынан аял алып бербейм деп, асман менен жердин кудайы болгон Теңир менен ант бер. Бирок менин жериме, менин мекениме барып, уулум Ысхакка аял алып келесиң." Ошондо кул ага мындай деди: "Эгерде ал аял бул жерге мени менен келгиси келбесечи, анда уулуңду сен чыккан жерге кайра жиберишим керекпи?" Ыбрайым ага: "Байкагын, уулумду ал жака кайра жибербе. Мени атамдын үйүнөн, туулган жеримден алып, мага бул жерди сенин тукумуңа берем деп убада кылган асман кудайы, Теңирим сенин алдыңда өз периштесин жиберет. Ошондо сен ал жерден уулума аял алып келесиң. Эгерде аял сени менен келүүнү каалабаса, анда мага берген антыңдан кутуласың. Бирок уулумду ал жака кайра жибербе" деди.